Билим жана онлайн сабак. Мен Абанов Атай, 7-Б классынын окуучусу. Бүткүл дүйнө жүзүн каптаган оорудан улам биз онлайн окуу окуп жатабыз. Онлайн окуу деген бул аралыктан окуу, телевизор, телефон аркылуу окуйбуз, Митте видео сабак көрөбүз, Ватсаптан тапшырмаларды аткарабыз. Негизинен мага онлайн окуу жаккан жок, себеби маңдайымда жандуу үн менен сүйлөп жаткан мугалимдерим, китептин бетин барактап окуп жаткан классташтарым жанымда жок. Менин онлайн сабак окушума апам көп жардам берет. Онлайн окуу аралыктан болсо да, мээнетин, күчүн жумшаган мугалимдерге, апама терең ыраазычылык билдирем. Ушул оору тезирээк жок болуп, мектепке кайра барганды чыдамсыздык менен күтөм.